Кыргызстанга болгон сүйүүчүлөр болуп экен. Кыргызстанды Ошту Сулайман тоосун көрүп ала элечи. Анан Баткендин тиги чек арасын көрбөй. Сары Толобойдон Сары Жазга барбай нары. Бактылардан наркы Аксайга барбай. Таластын Карабура Кировун көрбөй туруп Кыргызстанды сүйөм деп айтыш. Кемтик койду. Сүйөм деп ойлош керек. Аны сүйүш үчүн көрүш керек экен. Жетте керелиш керек экен. Чек ара элестетсеңиз, мындай чек араны барып Кестин кайрага Прагага барыш үчүн Лейлек мындай айланып чек арада жүрөсүң да, Тажикстан, Кыргызстан депчи. Мына чек арада калды, элдер башкача болот экен. Патриотраак болот. Патриотраак болот. Сөз менен эмес, иш менен. Иш менен экен. Анан мындай деп экен. Сен студент келдиң, сен мындай эле адам экенсиң деп экен. Серьезный бар. Мейманга жалын. Жүздөрү жарык мындай элечи. Бети нурду экен да. Мынантип карап турат го. Мындай кол чыгат да жөндөчү. Колдучу. Анан жүздөрү жайнап турат. Анан айра төгүлүп билбейм. Мындай адамды окуучулар ачса, адам өзү ачылып кетет окшойт да. Талапка жараша. Талапка жарашачы. Мен башка жерден ачыла албай койдум. Ал жерге барганда айда кайдагы ырларды жаттаган ырлар да келди, айтып бердим. Анан балдар мынаны теткен да. Ана балдар деп гапыргачы. Ана керемет. Сөздү кара. Ой Ерлан депчи. Жорабектин угуп атканын карачы. Аббале. Мына ошенткендечи. Балдары бара келди деп туруп кол чаап атат. Агайдынчы. Мынаны шыкалап турат. Балдар кол чаап кичинекей чоң бүт аралашып турат. Мынаны дет койчу эркин, мындай карапчы. Анан ошол жерге келгенде мен дагы айтып бердим. Анан мен агай мынаны айтканда көзүнө жаш алып да. Кана балдар дедим. Жылуу кийин, жолуң кийин үшүрсүң. Кышта катуу, бороон улуп кар уруп. Бүт тартыңды өз мойнума алайын. Сен ооруба, мен ооруйун ата журт деп. Алыкул 35 жашында өлгөн. Боздоп дабырдаган Шамшуек да жапжаш бойдон өлүп калган. Өтөбаев өлүп калган. Алар ошол өлгөн үчүн биз эгемендүү болдук. Кыргыз СССР болдук. Алар анткени ата журттун дартын алып өлүп калды. Мойнуна атып кетти. Биз бүгүн жаштар ата журттун, биздин ата журт ооруп атат эгемендүү Кыргызстан. Оюп атат, жеп атат, торуп атат. Бирок биз мойнубузга дартын алып өлө албасак дагы, ошону айыктыруучу жаштардан болобуз десек. Дал деп кол чапты дагы. Агай көзүнө жаш тегенип кетти. Мен мындай көзүмө жаш тегенин эмес деп анан жанаган айтты да. Спасибо. Миллион спасибо деп турган. Агай ушуну айтып атпайбы? За мгновение депчи. Ушул ирмемдер үчүн мен миллион рахмат депчи. Анан балдар кайсы анан мынтип айтып атпайбы? Тамашалап агай анан Нуржигит келген, Идрис келген, Сейтек келген. Ой Ерлан, бияка кыйындын баары келген дейт. Агай анда мен киммин десем, ой Ерлан, сен да кыйынсың деп коет. Анан балдар мынтип айткан мен жүрөгүмдү жылып дейт. Аягында сөз бүтпөйт. Кыздардын сөзү бүтпөйт, балдардын сөзү бүтпөйт. Анан каалоо тилектери чын жүрөктөн айтып атышат да. Агай деп кичинекей балдар. Биз Ерлан байкедей чечен адам көргөн эмеспиз деп. Алар не үчүн айтып атканы мындай экен да. Анан бирөөсү айтты. Биз агай бизге мындан кыйын адамдар келген деди. Мындан дагы мыкты адамдар келген деди. Бирок Ерлан байкедей жаш бала келген эмес деди. Мындай бала келип айткан эмес. Бизге ошон үчүн бизге жарык болду деди. Бизге интеллектуалдык ойгону болсо, түштөн кийин мына агай бизге руханий жарык болду депчи. Анан Зайырбек Ажматовдун ырлары чыкты, Алтынбек Исмаиловдун ырлары чыкты. Тигил ырларды төгүлүп айтып берсек, анан укпады балдар бар экен да. Мен ошондой балдардын Нурболоттой кеп биринчи жолу көрдүм да. Жүрөгүң жылыйт экен, кайнайт экен. Шарактап кайнайт экен, ичиңчи жылыйт экен ошо балдарды. Анткени жалын бар экен, от бар экен. Анан сөздөрүм аягында эме кылды. Эжекеге сөз берелди, эжеке мен сүйлөйүн деди. Сыймык сен келдиң, сен сүйлө деди. Ерлан сен келдиң, менин сөзүмдү
сен сүйлө деди. Ошол жерден бир эжекеси башка жакка мыкты эжеке экен, которулуп кеткен экен. Которулуп кетсе эжекеси жүрүп кетип туруп, агай, мен эмки жылы сентябрда гимназияга кайра жумушка кирем десе, окуучулар кол чапканда айтпады. Ду кол чапты да. Мен мындай көргөн эмесмин. Капыр агай чын эле чек арада туруп алып баатырдык жасап атыптыр да. Анан айтты, ойлодум ичимен ойдон, алыс жердеги балдар алыс кетет турбайбы депчи. Алыс жердеги балдар алыс кетет экен, алыс жерден чыккан балдар алыс кетет экен да. Чек арадан чыккан жерде балдар ошончо Аламы жылы айрым башталат деген. агай андай ыраазы болуп балдар кетпейт, аягында сыртка чыксак дагы улам бир сөзүбүз бүтпөйт, улам айтып берем. Анан агай чыгып айтты, Ерланов Жалалиддин Руми айткан деди. Адам көрдүм үстүндө кийими жок, кийим көрдүм ичинде адамы жок депчи. Адам болот шуба кийген деди. Бирок мээси жок, адам эмес дейт ал. Жупуну кийип жүргөн адам болот дейт, бирок ал адам дейт да. Анан баатыр экен агай. Анан балдарын ушинтип турат экен. Жоробектин карачай сүйлөп атканын, тим эле мунанын эс тутумун карачы деп атын атап турат экен агайчы. Атын атап турганда окуучулар дагы ушундай ачылып турат экен. Мисалы мына бала сүйлөп атат мынтипчи, аягындачы. Башкача окуучуларын көрсөттү. Бирок мектеби эски, парталар эски. Бирок Бешөө мектеби чүмөк заманда. Машинеси ортого 4 баласы болсо, бирөө мед академияны бүткөн, андан кийинкиси мед академияны бүткөн, бирөө Москвада окуп атат, бирөө мед академияда окуп атат. Бүт чыга. Энелер мектеби. Балдарын айдаласына отуруп турат. Аны көргөндө мына деди. Тажикстандын дагы эле чеги экен. Ушундай, мындай тоонун мындай эңкейгенде Тажикстан көрүнүп турат экен. Сырдария, суу сактагыч. Балдардын мен ошондой мугалимди биринчи жолу Гапар агайды буга чейин угуп эле жүрчүбүз да. Бирок барган эмеспиз да. Мен агайды ойлогом, мындай Баткен жакта эле самолетко келсе бир 15 мүнөткө келип эле түшүп учуп келсе керек деп. Бизге барганда агай 2-3 саат жол жүрүп, анан самолет менен Бишкекке келип анан агай аябай ыраазы болду. Мугалимдердин барганына агайларын ыраазы болду. Окуучулардын балдары, мен мындай эркек балдары көргөн эмесмин, жүзү жанганчы. Ошол балдардын көзүнөн жалын жанып турат экен да. Анан сууруйт жөн элечи. Айтпайын десең, карап турат да. Карап турат. Анан жанагы эмне болгон, анан кыялданган, эмнеге жеткен, ошонун баарына ниет, баталуу, ошонун баарын айтып берсин. Окуучулар дүңгүр этип кол чабат экен. Анан юмордон кошуп койсоң, бир жыгылып күлүшөт, анан кайра бир кол чабышат. Анан айттым, биз кимбиз деп. Биз Манастын тукумдарыбыз, урпактарыбыз, пайгамбарыбыздын үммөттөрүбүз, Разаковдун уулдарыбыз деп айтсам аябай козголуп кетти да, окуучуларчы. Анан бир окуучусу туруп, агай мен деген Америкага кетким келчү. Мен чет өлкөгө кетейин деп аткам. Мен чет өлкөгө кетпейм агай. Мен бир кыз туруп, мекениме кызмат кылам деп салам. Адамга дух эле керек экен да. Ойгот биз дейт. Ошону көрүп алып ичим жылып, азыркыга чейин элестеп турат. Жанагы балдардын, кичинекей балдардын кол чапканын мынандай кол чабып атат да, карап турган. Агай улам мынандай жумшак мүнөзү бар экен да. Кел, карагыла, ана сөз балда, мына керемет деп коет агайчы. Агай ошентчи. Десе, түбүнөн дешет койчу. Бали деткен да. Анан кол чапканда мына балдар деди. Анан жазып атышты. Анан жазып атканда алар көрсө деген менин айтып кеткендерин кылдашат экен. Ерлан байке, Ерлан самый кожоюн айтты. Ал ким? Издешет экен. Алтынбек Исмаилов деген ким? Анын кандай ырлары бар? Окшоп.
Зайырбек Ажыматов деген ким? Ал муну кайдан жазган деп туруп жазат экендер. Анан ошондо анан талдашат экен. Анан ар бир келип кеткен коногубуз жөнүндө анан сөз кылышат экен, кеп кылышат экен, сүйлөшөт экен, айтып беришет экен. Анан башталат экен. Андан кийин эртеси күнү келсек эле, аяктан келсек эле Сыймыктын үйүндө тас торкон толгон эжекелер отуруп, мугалимдер. Мугалимдер. Анан чочуп кеттим. Алар мени сүйлөп берсин деп кайра Сыймыктын үйүнө ифтарга келишиптир. Анан ал бир үйүндө ооз ачырып болуп атабы? Андан кийин анайсаңар балдарды, кыздарды алып келип туруп окуучуларды бир үйүнө ооз ачырып кылып коюптур. Аяка сүйлөп берсин деп. Анан же чарчаганымды билбейм, же ооз ачканымды билбейм, же тамак жеп атканымды билбейм. Мугалимдерден да сүйлөп берди. Эжекелер Сыймыкка жана алпарган балагачы батасын берип атат, апасы сүйүнүп атат, атасы сүйүнүп атат. Андан чыксак, эми эртең ата-энелер келсин, окуучулар келсин десе болбойбу кайра? Түшкө чейин. Анан барсам окуучулар келип туруп, коңшу айылдардан келиптир. Испана, Нарты, Бешаралды, ошол айылдардан келишиптир балдар. Идиреги балдар келишиптир. Анан жаштар иштери боюнча комитеттин бир байке бар экен. Ошол уюштуруучу байке экен да. Анан ал айтты, элчит келиптир. Анан аларга ыктыярдуулук жөнүндө айтып бердим. Алар дагы көз ачылып калды. Аларга туурап берип койдум. Кантип эмне кылып атканыңарды, телефонду кантип пайдаланып аткан берип койсом, беттерин жаап алып, уялышты. Китеп окуу кылдык. Китептерди алып келип алып, ага чейин семинар башталганча 1,5 саатка китеп окудук. Китеп окуганың үчүн деп блокнот бердик. Китеп окубаганыңыз үчүн блокнот бердик. Такыр окубаганың үчүн. Сен 3 окуганың үчүн блокнот бердик. Мындай 4 оку деп сыйлыктарды бердик, шоколаддарды берип койдук. Кичике балдар келишипти, кичике балдарга сыйлык уюштуруп койдук. Андан чыгып анан ата-энелерге айтып бердик. Талды айткан мына нерсени көрсөтүп койдум. Анан бир апа айтат: "Балам, мен балам, китеп окубайсыңбы, атпайсыңбы? Мен китеп окуйм, ачык китабын алып. Анан мен китеп окуп атсам, кайра неберелерим келип алып, апам китеп окуп атат, бас чоң апам китеп окуп атат, кеттик. Тынч окусун деп качып кетип атпайбы?" дейт. "Апа," дедим. "Эгерде," дедим, "командирдин гана колунда автомат бар, калган жоокерлердин колунда эчтеке жок болсо, кана жоокерлер кеттик деп туруп душманга барганда, тиги командир жүгүрүп баратса, солдаттар качат да, дедим. Өлүп калабыз деп качат да. Колунда курал жок да. Эми," деп айттым. "Эми, эжеке, китепти алып туруп баштаңыз, курал бар. Мектепке кыргыз эл жомоктору, казак эл жомоктору 365 күн, түркүн жомок келди. Ошонун баарын тигилерге курал кылып берип коюңуз да, кана балдарым кеттик деп китеп окуңуз. Анан мына китеп окуган башталды," дедим. Сиз эмес деген. Эжекебиз анан апабыз деп калды. Билбейм, мен негедир мындай сүйлөгөн эмесмин да. Анан эл ачып кетти да. Андан кийин бата берген коңшу айылдан Сыймыктын тайенеси келиптир. Мени келет деп. Суусап турган экен. Суусап турат экен. Нурдөлөт байке, сиз барыңыз. Нурболот байке, сиз барыңыз. Мектепти ачалы. Өтүп келелер бир. Мына өтүп ошол Саматка барыңыздар. Саматтан өтүп эмеге бардык, баралы. Тиги Гапарагайга. Анан Гапарагайга барганда да мен эме деп өйттүрмүн. "Гапарагай, биз өзүбүз эле окубай, өзбек туугандарды окуталы, тажик туугандарды окуталы, ушул долбоорду жайылталы, алар чек арадагылар да китеп окусун" десем агай. Ана ынтымак. Көрдүңөрбү балдар? Бул бөлгөн жок. Башкага да калып атат. Эл деп атат десе болобу? Уялганымды айтпаңыз, анан кайрачы. Тери кетип атат, шолоктоп атат. Окуучулар ачып салды да. Окуучулар да ачып салды да. Бөлгөн жок. Унутуп калдым мен. Түгүрөшөт. Медер Эрланда калып болсачы бүгүн. Жүгүрүп Айлык баралы. кызматка керек экен. Ал жөн эле эмес, мунагы ошко туруп алып эмес экен. Чек арадагы айылдарга барыш керек экен. Ошол жердеги айылдарда мектептер бар экен, заңдаган мамлекет сонун мектептер салып бериптир. 2 этаж. Бирок окуучулар койгон окуучулар. Жабык акылычы. Акылы жок. Анан Гапарагайга барганда ойлодум, бир анализ чыгардым. Адамдын билим алышына мектептин ремонту, комфорт таасир берди. Гапарагайдын мектебинде проекттер деле жок экен. Анан агайга барсам, биягына